Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силердин сүйүктүү мектебиңер, ага эжелериңер бүгүн баарыңарды келечекке ишенимдүү кадам шилтеп, турмуш жолуңарды улантууга узатып жаткан кезең. Мектеп босогосун аттаганыңарга 11 жылдын жүзү болсо да, бул убакыт силер үчүн учкан куштай зымырап өтүп кеткенин байкабай деле калсаңар керек. Анткени силер өзүңөрдүн билим уяңарда келечектин татыктуу ээлери бололу деген максатыңарды ишке ашыруу үчүн талыкпастан окуп, татыктуу билим алдыңар. Мектепте өткөргөн бактылуу күндөрүңөр убакыт өткөн сайын силер үчүн жомокко айланып, жүрөгүңөр эзилет. Бирок ал күндөрдүн үзүрүн, буюрса, келечекте элдин керегине жараган мыкты адистерден болуп чыкканыңарда көрөсүңөр. Биз ага терең ишенебиз. Кырдаалга байланыштуу силер үчүн мектебиңерде акыркы коңгуроо кагылбаса да, биз силерге мындан ары турмуш жолуңар байсалдуу болсун, каалаган максатыңарга жеткиле, бактылуу өмүр сүргүлө, келечекте элдин керегине жараган мыкты инсандардан болгула деген аруу тилектерибизди айтабыз. Силерге ак жол каалайбыз, биздин сүйүктүү бүтүрүүчүлөр. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер, ата энелер, биздин сүйүктүү окуучулар! Бүгүнкү майрамдын ээлери биздин бүтүрүүчүлөр. Өлкөбүздөгү кырдаалга байланыштуу 25-май акыркы коңгуроо майрамын аралыктан куттуктоого туура келип отурат. Чын дилимден баардыгыңыздарды куттуктоо менен бекем ден соолук, ишиңиздерде чыгармачылык ийгилик, үй бүлөңүздөрдө тынччылык болушун каалайм. Ал эми бүтүрүүчүлөргө мамлекетибиздин кызматын аркалаган илимдүү, билимдүү жаштардан болушуңарга толук ишенем. Силер турмуш жолунда баардык кыйынчылыктарды жеңе билген, акылга мол, терең билимдүү, жаркын келечекти жаратуучу кесипкөй мыкты адис, улуу инсан болушуңарга тилектешмин. Саламатсыңарбы, урматтуу Гагарин атындагы мектеп гимназиянын бүтүрүүчүлөрү! Мен силерди бүгүнкү абдан маанилүү күнүңөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эжекелерди дагы куттуктайм, ыраазычылык билдирем. Баарыбыздын жашообузда, менин жашоомдо билим абдан чоң роль ойнойт. Мен жетинчи класста ушул гимназияга которулуп, англис тилин, баардык билимди ушул гимназияда түптөлгөн баардык билимим десем болот. Жана ошол жашоодо мага чоң, эң негизги нерсе бул жашоодо билим, ушул уядан алган мугалимдердин тарбиясы абдан чоң жардам берди. Ошондуктан мен силерге мындан ары дагы жакшы билим алып, жакшы профессияга ээ болуп, ушул жашоодо ийгиликтүү болушуңарга тилектешмин. Баардык жакшылыктарды каалайм, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Урматтуу бүтүрүүчү класс жана менин сүйүктүү окуучуларым, акыркы коңгуроо майрамыңар менен! Силер бүгүндөн баштап турмуштун аппак барагын ачып, ар бириңер туш тарапка учуунун алдындасыңар. Менин көз алдымда балалык кыялдарыңар, балалык аруу сезимдериңер сакталып калды. Мен силердин биринчи мугалимиңер катары силерди абдан жакшы көрөмүн жана силер менен сыймыктанамын. Силерди биринчи класста кандай толкунданып кабыл алган болсом, мына уядан учуп жатканыңарда да ошондой толкунданып турамын. Ар бириңердин тандаган кесибиңердин даңгыр жолу байсалдуу болсун. Ак жол силерге, кымбаттуу окуучуларым! Эсте жүргөн дайыма окуучулук кезиңди, эми укпайсың мектептин коңгуроосун экинчи. Шыдыр болсун жолуңар, окуп билим алгыла, кызмат кылып эл үчүн жылдыз болуп жангыла. Кайдадыр алыстарга учасыңар, классташ кыздар. Саламатсыңарбы, урматтуу бүтүрүүчүлөр! Бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктаймын. Мына, балдар, билим десең, убакыт деген учкан куштай зымырап өтүп кетти. 11 жыл окуп, мектептен билим алдыңар. Балдар, силер биринчи класска келгенде апаңардын колун жетелеп, мектеп босогосун аттап келдиңер эле. Тамгаларды үйрөнүп, жазганды үйрөнүп, санаганды үйрөнүп, сабаттуу балдардын катарына кошулуп, мына билим тарбия алып, 11-классты бүттүңөр, балдар. Силердин келечегиңер алдыда, балдар. Ар бир кесип ардактуу дегендей, өз кесибиңерди тандап, биздин Кыргызстаныбызга өз салымыңарды кошкон мыкты инсандардан болушуңарды мен каалап кетем. Силер мына мугалимдерден билимдерди алдыңар, билимге сугарылдыңар, татыктуу тарбия алдыңар жана ата энелердин ак мээнетин актап, ушул биздин мектептин сыймыгын чыгарган, биз сыймыктана турган улуу, мыкты инсандардан болушуңарды мен каалап кетет элем. Дорогому выпускнику, школу не забудь родную, класс друзей, учителей. Ты, вступая в жизнь большую, счастлив путь, шагай смелей. Пусть громче звенит он прощальный, чтоб каждый почувствовать смог. Этот ласковый, ничуть печальный, провожающий взрослый мир звонок. Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, мугалимдер жана бүтүрүүчүлөр! Бүгүн баарыбыз үчүн бүгүнкү күн өзгөчө күн, анткени 11 жыл бою көз алдыбызда окуган окуучуларыбыз менен коштошуу, билим уясынан учуруу оңой эмес деп ойлойм. Мезгил жылга алмашып, бат эле бул убакыт келип калгандай сезилет. Кечээ эле мектеп босогосун аттап келген, аруу тилекке жуурулушкан балдарыбыз бүгүн ар бири өз багытына кадам таштап отурушат. Окуучулук күндөр менен кош айтышып, бийик максаттарга жетүүгө умтулган бүтүрүүчүлөрүбүзгө ак жол каалаймын. Урматтуу мугалимдер, сиздердин түйшүктүү эмгегиңиздер, билим дүйнөсүндөгү өзгөчө ордуңуздар кандай кырдаал болбосун, окуучунун жарык дүйнөсүнө жетелеген асыл адамдар сиздер деп билебиз. Жакшылыктын жарчысы, билимдин көрөңгөсү, келечекке жол көрсөткөн кемеңгер адам өзүңүздөрсүздөр. Ата энелеримдин, окуучуларымдын атынан ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Ал эми, урматтуу ата энелер, сиздердин үмүтүңүздөр, жашооңуздар, канатыңыздар болгон балдар үчүн бүгүн турмуштан аппак жаңы барак ачылып, ар бири өз максаттары, кыялдарына жетүүгө ашыгып жаткан кездери. Демек, ар тараптан колдоп, балдарга көмөк көрсөтөр асыл адамы сиздерсиздер. Ошондуктан балдардан эмне күтсөңүздөр, тилегиңиздер кабыл болсун. Урматтуу менин окуучуларым, силерге ак жол каалаймын. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, урматтуу мугалимдер, бүгүнкү силердин майрамыңар менен куттуктайм. Ошондой эле биздин мына бүгүн балдарыбыз бүтүп жатат. Аларга ийгилик, алдыда койгон максаттарына, тилектерине, ойлоруна, жакшы ниеттерине жетсин. Ошондой эле ушуларга жакшы тарбия берген мугалимдериме ыраазычылык айтам. Ата энелердин атынан, баардык коллективдин атынан мен мугалимдерге, ошондой эле бүтүрүүчүлөргө жакшы каалап тилек айтам. Бактылуу болушун, алдыга койгон максаттарына жетишсин, ата энени, мугалимди уят кылбай турган бир жакшы кесиптердин ээси болуп, элине, жерине жараган жакшы инсандардан болушун тилектешмин. Чоң турмушка аттанарым, бул күндөн тагдыр бизге башталарын. Кош, мектеп, ак жол каалап узатып кой, сагынам сени жана башкаларын. Кош, мектебим, коштошоор учур келди, балапандай канат какчу кезим келди. Кош эми, классташтар, аман калгын. Кош эми, ак мектебим, кош калгын. Урматтуу биз кадырлаган, жүрөгү окуучуга жуурулушкан мугалимдерибиз, бүгүнкү күн биз үчүн өкүнүчтүү да, кубанычтуу да күн. Канат көөлөп, максаттарыбызга жетүүгө жана аны ишке ашырууга ашыгып, кубанып жатсак, экинчиден, бирге окуган классташтар, мугалимдер, мектеп менен коштошуу, балак кезден алыстоо кыйын болуп турат. Эмне демекчибиз? Алгач мугалимдерибизге. Талыкпаган эмгек жолунда бекем ден соолук, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Билимдин даңгыр жолунда ар дайым аман болуңуздар. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю.